Саламатсыздарбы, урматтуу даамдуу тамактар каналынын көрүүчүлөрү. Каналыма кош келиңиздер. Бүгүн биздин ашканада дагы бир кыргыздын улуттук тамагы даамдуу ормону жасайбыз. Эң биринчи камырынан баштайбыз. Бул жерде 600 грамм ун, 600 грамм унга 200 грамм жылуу суу керек жана бир жумуртка. Бир чай кашык туз. Жакшылап аралаштырабыз. Аралаштырып алгандан кийин камырыбызды жууп баштайбыз. Бул жерде жылуу суу. Негизи ормону баарыбыз эле жасаганды билсек керек. Бирок көп эле кыз келиндерден угуп калам. Камыр жуурай албайм же болбосо камырым жумшак катуу болуп калат деп. Эгер ошондой болсо анда негизи өлчөп алган жакшы болот. Бардык азыктарды өлчөп алсаңыз жаңылбайсыз. Камырды жакшылап бир 10 мүнөт иле алгандан кийин камыр катуу болуп сезилиши мүмкүн. Ошол учурда суу куйбай жөн гана колубузду суулап койсок камырыбыз жумшарбай жакшы жайылат. Жана 15-20 мүнөт тынып тургандан кийин өзү эле жумшарып чыгат. Камырды жуурап 15-20 мүнөткө тыныктырып коебуз. Фаршыбыз даяр болгончо улам-улам илеп туруш керек. Сууга мен бүгүн ашкабак менен жасайм. Ал үчүн эт, бир аз куйрук май жана ашкабак пиязды туура алабыз. Даярдап алгандан кийин татымына жараша туз. Кызыл мурч. Жана кара мурч кошуп аралаштырабыз. Эгер куйрук май кошулбасаң, анда майдын ордуна суу май куюп койсо болот. Камырды ар бир 10 мүнөт сайын илеп турса жакшы жайылат. Камырды жайганга ылайыктуу кылып 2 ормо болот, 2 бөлүккө бөлүп дайындап коебуз. Камырыбызды жука жайып алгандан кийин сары май эритип же болбосо ак май, суу май сыпап чыгабыз. Андан кийин фаршыбыздын тең жарымын камырдын үстүнө жука кылып себелеп чыгабыз. Эми камырыбызды ороп касманды майлап бышырабыз. Оромону кастанга салгандан кийин эми отко 40 мүнөткө бышырабыз. Мен алган азыктардан ушундай 2 чоң оромо чыкты. Эми 35-40 мүнөт бышырабыз. Оромобуз даяр болду. Достор, эгер бул видео сизге жакса, анда класс басып, ой пикириңиз болсо, комментарий аркылуу бөлүшүп койсоңуздар болот. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, саламатта болуңуздар.